Salamatsız mı? Regionda abalki maftırdık programması. Мына ушинтип 2010-жылдагы каргашалуу ийин окуяларынан бери дагы 10 жыл өттү. Бул аптада ал күндөр эскерилип, Куран окулуп, курман болгон мекендештерибиздин жакындарына көңүл айтылды. Бирок коо сөздөр менен реалдуулук такыр дал келбей жатканын, ачык айткандардын үнүн уккан киши бул 10 жылдыкта да жок болуп калганына өкүнүп, ийин окуяларынын уюштуруучуларынын, анын ичинде убактылуу өкмөттүн ишмердүүлүгүнө саясий жана укуктук баа берүү жагын талап кылгандардын үнү бул жолу да ачык бойдон калды сыягы. Карапайым элго баарын Кудайга салып, качан эле эки элди кагыштырган канкорлорду жараткан өзү жазаласын деп миң ирет каргап болгону талассыз. Бирок баары бир укуктук мамлекетте, бийлиги бар мамлекетте жашап жаткандан кийин о дүйнөдөгү жазалоого гана байланып отурбастан, бул дүйнөдө бүгүн, азыр ошол ийин окуясына саясий баа берүүгө неге болбосун? Эмне тоскоо болуп жаткан болушу мүмкүн? Алар сурап койгон адам жок, ыялардан эч кандай неме алынбады да. Себеби 2010 жылы мындай окуя болушуна ошол убактылуу өкмөттөгү кээ бир биздин аткаминерлердин салымы болуп калган. Ошолор негедир ушул күнгө чейин эмеси келбей атат. Биздин эми келгенибиз эле ошо да, ушул күнгө чейин талаштарыбыз айтып келе атабыз деги алар болбоду. Ушу аткаминерлердин неге муну келген бийликтегилер деле, биздин депутаттар деле, мына депутаттар канчалык нерсени чукуп эме кылып атышат. Жакшы адамдарды эле камалып кетип атпайбы? Анан келип-келип эл бузар, ошондой сепаратисттерге жол түзүп берген адамдарды эме кылбай атышат да. Андай дейин десеңиз, парламент төрагасы Дастан Жумабековдун кече 12 июнда Сузакка келип, июн окуяларынын, анын ичинен Сампа окуяларынын курмандыктарын эскерүү иш чарасында сүйлөгөн сөзүн угуп, каап, кайран гана эл, кайран гана мыйзам, кайран гана бийлик, кайран гана намыс, кайран гана мамлекет деп башын жерге салгандар да көп болду. Спикер бул ирет эмне деп салды экен деп кыжаалат болуп жатсаңыз керек. Тилекке жараша сөзүнөн жаңылган жокко, бирок колунда эч бийлиги жок, аргасыз бир карапайым, алсыз эч кандай ыйгарым укугу жок, бийликтен үмүтү үзүлгөн, мейли эми аргам жок, маңдайга жазганын көрөмүн да, Кудайым баарын өзүңө койдум дегендей оор абалдагы адамдын сыпатын даана көрсөттү. А биздин мекендештерибиз бул кишилерден эмнелерди гана талап кылып, үмүт кылып жүрүшөт? Ушул кылмыштуу ишти жасагандар дагы эле балким боштондукта жүрөт чыгар, дагы эле ушул элдин арасында жүрөт чыгар. Бирок аларды биз Кудайга тапшырдык. Алла Таалам, Кудайым алардын жазасын өзү берет чыгар. Ушундай сиздердин сыздаган жүрөгүңүздөрдөн чыккан кайгылуу муундарды Алла Таалам угуп, ошол кишилерди бул дүйнөдөн болбосо да тиги чын дүйнөгө барганда алардын жазасын ошо тозоктон өзү көрсөтөт чыгар. Биз ошону тилейбиз. Анткени алар бейкүнөө адамдарыбызды ушул өтүп бараткан жолдон, мынакей бул жашоодон ажыратты. Алар эч убакта Кудайда биз да аларды кечирбейбиз. Бирок 10 жылдын ичинде мамлекетибиз ошолор менен күрөшүп, алардын мыйзам алдында жазаланышын аткарып келет. Кудай жазасын берет, буга эч кандай шек жок деңизчи. Бирок мисалы эми ошол июн окуяларына күнөөлүү делип жаткан ошол убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн баары бул дүйнөдө азыр жок болгондо, арадан 50 жыл, 100 жыл өтүп кеткен болгондо, анда ушинтип айтса жарашмак да. Азыр андай эмес го. Алардын баары тирүү, Кыргызстанда эле ойноп күлүп жүрүшөт. Кааласа партия ачып жатышат, кааласа бири бири менен араздашып бөлүнүп кетишет, кааласа кайра биригишет, каалаган ишин кылып эле жүрүшпөйбү? Анан эмне тоскоолдук кылып жатат?
Эмне себептен азыркы күндө да алардын жоопкерчилиги каралбай көз жазымда калып жатат? Мисалы, спикерге ким тоскоолдук кылып жатат? Төрага болуп отургандан бери канча болду? Мейли, башка эч ким унчуга албайт экен. Дастан Жумабеков эгер чындап эле ошол ийин окуяларына саясий укуктук баа берүүнү каалаган болгондо, маселе көтөрүп талап кылып чыкмакта. Тиги чын дүйнөгө барганда алардын жазасы ошо тузактан өзү көрсөтөт чыгар. Биз ошону тилейбиз. Макул, колунан келбейт экен деп кабыл алайлы. Анда неге ошону ачык мойнуна алып, мисалы, кече Сампага келип сүйлөгөндө, урматтуу кыргыз элим, урматтуу ошол ийин окуяларында жакындарын жоготкон мекендештерим, менин колумдан келбейт, саясий укуктук баа берүү талабы менен мен чыга албайм. Мени силер келбеди дебесинде эле жөн эле силерге көңүл айтып койгон эле келдим. Кудайдан гана сурангыла, биз жөн эле отурабыз. Бийлигим бар, туура, бирок аны мен мындай тарыхый маанилүү иштерге колдоно албаймын. Анын мага такыр кызыгы да кереги да жок. Менин жашоом жакшы. Мурдагы бийлик менен да жакшы болгонмун. Азыркы өлкө башчысы менен да жакшы мамиледемин. Алдыда шайлоо, ошого даярданып жүрөм. Мага антип ар кандай талаптарды айткандан көрө күн сайын Кудайдан гана сураңыздар. Мен дагы Кудайдан суранып атамын. Болду эми. Өткөн нерсени кайра-кайра эле мени кыйнап айта бербеңиздерчи. Тим койгула. Жабулуу казан жабулуу бойдон кала берсинчи. Туура түшүнүңүздөрчү деп айтып койсо деле болмокта деген ой келет. Жыйынтыктап айтканда сизге да, башкаларга деле баары түшүнүктүү болуп турат. Демек, дагы бир ирет баса белгилеп айтып өтүшүбүз зарыл. Сиздин улутуңуз, дининиз, саясий көз карашыңыз, социалдык абалыңыз, билимиңиз ар кандай болушу мүмкүн. Бирок эч качан унутпаңыз. Сиз кыргызстандыксыз. Сиздин ыйык эч нерсеге алмаштыргыз мекениңиз бар. Сиз ушул өлкөдө бардык адамдар менен ынтымакта, сый мамиледе, карым-катнашта, тууганчылыкта бир муштум болуп биригип, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарууга аракет кылып жашайсыз. Бул сиздин инсандык парзыңыз. Эч бир бүлүк салуучу күчтөргө өзүнүн кызыкчылыгы үчүн биздин көп улуттуу элибиздин биримдигине доо кетирүүнү каалагандарга эч кандай мүмкүнчүлүк берүүгө болбойт. Алар өз максаттарына жетип кете берет. Сиз зыянын азабын гана көрөсүз. Муну тарых бир канча ирет тастыктады го. Бир туугандыкта болуңуз, өлкөбүздө эч качан кара күндөр кайталанбасын. Элибизде тынчтык, ынтымак гана өкүмөн сүрсүн. Саламатта калыңыз.